Salam Radyosu'nda жаңылыктар. Арабаңыз ардактуу угарман жана көрүүчү эфирде жаңылыктар түрмөгү, аны менен мен Нурпейла Шор кызы тааныштырам. Милиция мектептерде аракетчиликке каршы чогулуштарды өткөрүүдө. Милиция Баткен районунун аймактарындагы мектептерде мектеп аракетине каршы жыйналыштарды өткөрүүдө. Бул тууралуу облустук милициянын басма сөз катчысы билдирди. Маалыматка караганда, милиция мектеп окуучуларынын коопсуздугун камсыздоо багытында орто мектептердин окуучулары менен жолугуп, аларга кылмыштуулуктун алдын алуу, мектеп аракетчилигин болтурбоо жана топтошуп мушташууларга жол бербөө багытында түшүндүрүү иштерин жүргүздү. Бүгүн 26-апрелде президентке караштуу мамлекеттик башкаруу академиясынын жана Ханс Зайдер фондунун жетекчилери маалымат жыйын өткөрдү. Ага аймактагы жалпыга маалымдоо каражаттарынын өкүлдөрү жана аталган академиянын өтөрүүчүлөрү катышты. Ханс Зайдер фонду Кыргызстанда мамлекеттик жана муниципалдык кызматкерлерди окутуу жана квалификациясын жогорулатуу аркылуу колдоо көрсөтүү багытында өз ишмердүүлүгүн 2002 жылдан бери жүргүзүп келет. Бул жылдар аралыгында 2500 ашуун мамлекеттик жана муниципалдык кызматкерлер, жергиликтүү кеңештердин депутаттары жана жарандык коом өкүлдөрү магистратураны ийгиликтүү аякташкан. Мен мурунда да айттым, бир июнь айында калган 115 студент диплом алат. Андан бүгүндө Ош'тадаки 2 мастер окуу программы, Бишкекте 2 мастер окуу программы да бүтүп, андан биз кайрадан академияны бир отурабыз, андан да бир көрүлү, кайсы жаңы мастер программалары, кайсы сектор үчүн, кайсы шаарда керектүү деп болот. Бирок план жаңы мастер программалары. Акыркы коңгуроого акча чогултууга тыюу салынды. Билим берүү министрлиги бул буйрукту аткарбаган билим берүү уюмдарынын жетекчилери кызмат орундарынан бошотулушу мүмкүн экенин эскертти. Мектеп директорлоруна салтанаттуу иш-чараларды өткөрүү үчүн акча чогултууга бүтүрүүчүлөргө жана алардын ата-энелерине акыркы коңгуроо салтанатынан сырткары иш-чараларды уюштурууга тыюу салынат деп айтылат маалыматта. Коопсуздук чараларын камсыз кылуу жоопкерчилиги билим берүү уюмдарынын жетекчилигине жүктөлөт. Ал эми мектеп аймагынан тышкары өткөрүлгөн салтанаттуу иш-чараларда окуучулардын өмүрүнүн коопсуздугуна ата-энелер жооптуу болот. Күндүн маанилүү деген жаңылыктары мына ушулар болду. Кайрадан эфир аркылуу амандашканча, саламыңыз түз болсун.